Бисмиллахир-рахманир-рахим. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы нафылдардын фазилеттери. Мен окуп берген Куран аяты Бани Исраил сүрөсүнүн 80-аяты. Бул Куран аяттын котормосу: жана түндүн бир бөлүгүндө дагы бул Куран менен тахажжудту окуп тур, ал сен үчүн нафыл катары болот, балким Раббиң сени эң бийик даражага көтөрөр. Урматтуу туугандар, бүгүн биз нафылдардын фазилеттери, артыкчылыгы, маанилүүлүгү тууралуу токтолобуз. Нафыл өзү эмне? Нафыл деп эмнени түшүнөт? Бул тууралуу Хазрет Имам Махди алейхиссалату вассалам мындай деп айтат: адамдар намаздын нафылдарын эле нафыл деп ойлошкон. Жок, бул андай эмес, ар бир иштин нафылдары бар. Эгер адам зекет берсе, анда кээде зекеттин башка да бериши керек. Рамазанда орозо кармайт, кээде андан тышкары да орозо кармашы керек. Кредит же карыз алганда, ошол карызды кайтарып жатканда бир аз кошуп туруп кайтарышы зарыл. Мунун натыйжасы мындай: Алла Таала ошондо мен ушундай жакын жана момун пенделердин көзүнө айланам дейт. Башкача айтканда, менин ой ниетим кайда болсо, ошол эле жерде алардын көзү түшөт. Мен алардын кулактарына айланам. Бул Алла же анын элчиси саллаллаху алейхи вассалам же анын китеби кордолуп жана мазакталып жатканын көрүп, ал жерден жийиркенип, ачууланып туруп кетишине ишарат. Алар ошондой кордукту уга алышпайт. Алар Алланын каалоосуна же буйругуна каршы келген эч нерсеге кулак салышпайт жана мындай жыйындарда отурушпайт. Ошол сыяктуу күнөө жана бузгуу сөздөрдөн, ошондой эле арам көрүнүштөр жана үндөрдү угуудан алыс болушат. Анан мен анын колу болуп калам дейт Алла Таала. Кээде адам баласы колу менен мыкаачылык кылат. Имандуу адамдын колу орунсуз чек арадан чыкпайт дейт Алла Таала. Алар арамга тийишпейт. Анан мен анын тили болом дейт. Бул ма янтику анил хава деген аятка ишарат. Ан-Najm сүрөсүндө Алла Таала сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам тууралуу айткан: ма янтику анил хава. Бул пайгамбар өзүнүн каалоосунан сүйлөбөйт. Алла Таала эмнени айтса, ошону гана сүйлөйт. Бул ма янтику анил хава деген аятка ишарат. Мына ошондуктан Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткандары Алланын сөзү болгон. Ал саллаллаху алейхи вассаламдын колу үчүн мындай деп айтты. Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын колу тууралуу мындай деп айткан: ва рамайта из рамайта валакин Аллах рама. Ал-Анфал сүрөсү, 18-аят. Кыскасы, нафылдар аркылуу өтө улуу даража жана жакындыкка ээ болуп калат. Атугул Алланын олияларынын катарына кирип кетет. Малфузат, 1-том, 437, 438-беттер. Урматтуу туугандар, мына Имам Махди алейхиссаламдын сөзүнөн маалым болгондой, нафылдын ар кандай түрлөрү бар. Нафыл розосу да бар, намаздын нафылдары бар, Алла жолунда мал мулк сарптаганда да нафыл деген ибадат бар, нафылдар бар. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын нафылдардын арасында эң улуу даражалуу нафыл намазы бул тахажжуд намазы эсептелинет. Ошондуктан тахажжуд намазына. Өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Айрыкча мына бул ийек күндөрдө, мына бул Рамазан деген ийек күндөрдө биз тахажжуд намазын калтырбай окушубуз керек, окууга аракет кылышыбыз керек. Азирети Айша разияллаху анхадан: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Рамазан айында кантип ибадат кылчу деп суралганда, ал разияллаху анха: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан жана Рамазандан тышкары башка күндөрдө дагы 11 рекеттен ашыкча тахажжуд намазын окубайт эле. Ал төрт рекет окучу. Вала тасал ан хуснихинна вала тулихинна. Башкача айтканда, ал рекеттердин сулуулугун жана узундугу жөнүндө сурабагын. Тактап айтканда, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ошол узун намаздын көркөмдүгүн айтып берүүгө менде сөз жок. Андан кийин кудум ошондой узун жана кооз төрт рекетти аткарчу, анан үч витрди окучу. Тактап айтканда, баардыгы болуп 11 рекет, деп жооп берген Азирети Айша разияллаху анха. Мына ушул сүннөт боюнча ар бир момун мусулман тахажжуд намазын окушу керек. Айрыкча мына ушул Рамазан күндөрүндө эртең менен орозо кармаштан мурун ооз бектүүгө чейин эгер бир жарым саат мурунураак туруп тахажжуд намазын окусак, бул өтө сооптуу иш. Анан эгерде адам мен албетте эртең менен намазга турам деп ишенсе, анда куфтан намазынан кийин витр намазын окубай койсо деле болот. Анан эртең менен туруп экиден кылып, эки рекет, кайра эки рекет, анан ортодо кичинекей пауза жана танапусты кылыш керек. Андан кийин кайрадан эки рекет жана эки рекет, ушундай кылып сегиз рекетти окуп, аягында үч витрди окуп коюшу керек. Ушундай кылып ал өзүнүн орозосу менен нафыл намазына, нафыл ибадатына да көңүл бурган болот, ошого маани берген болот. Анан бул намаз албетте өтө сооптуу иш. Азыраты Мырза Дин Мухаммад аттуу киши Азыраты Имам Махди алейхисалату вассалам тууралуу ушундай күбөлүк берген: мен балалыгымдан бери Азыраты Имам Махди алейхисалату вассаламды көрүп келгем. Ал кишинин ушундай адаты болчу: куптан намазынан кийин дароо уктап калчу, анан түнкү саат 1ге жакын ойгонуп, тахажжуд намазын аткарчу, Курани Каримди окучу. Анан багымдад намазына азан чакырылганында сүннөт намазын үйдөн эле окуп, анан намаз аткарган мечитке барып, жамаат менен намаз аткарчу деп айтат. Мына ушундан Алла Тааланын элчилери, оолиялар ушул тахажжуд намазына, нафыл намаздарына кандай маани бергендигин билүүгө болот. Азырати Имам Махди алейхисалату вассалам өз жамаатына насаат кылып, бир жерде мындай деп айтат: биздин жамаатыбыз тахажжуд намазын өзүнө адат кылып алуусу керек. Ким көп рекет окуй албаса, эки эле рекет окуп алсын, анткени дуба суроо мүмкүнчүлүгүнө баары бир ээ болуп калат. Ошол маалдагы дубаларда өзгөчө таасир бар. Башкача айтканда, багымдаадан мурун тахажжуд окула турган убактагы дубаларда өзгөчө таасир бар дейт. Себеби ал дуба чыныгы муң жана күчтүү сезим менен чыгат. Бир өзгөчө муң жана күчтүү сезим жүрөктө болмоюнча кимдир бирөө рахаттуу, таттуу уйкудан кандайча ойгоно алат? Азырати Имам Махди алейхисалату вассаламдын бешинчи халифасы Азырати Мырза Масрур Ахмад, Алла Таала аны колдосун, айтат: эгерде адам баласы аткарган парз намаздарында кандайдыр бир айып кемчилик болсо, Алла Таала кыямет күнү: менин пендемден нафылдарына карагыла, кандайдыр бир нафыл намаз дагы барбы? Эгерде анын нафылдары бар болсо, ал дүйнөдө жашаган кезде эгерде парз намаздардан тышкары нафыл намазын дагы аткарган болсо, анда Алла Таала ошол нафылдар менен анын парыздарын дагы кемчиликтерин каптайт, толуктайт. Кудум ошондой анын башка жакшылыктары, жакшы амалдары текшерилет. Ошондуктан Алла Таала. Бизге нафыл намазын окууга, нафыл кошумча жакшылыктарды, жакшы иштерди жасоого да биздин көңүлүбүздү бурат. Кээ бир адамдар бар, ал өз парыз намазын аткарганда айрым жумуштар менен катуу алектенип калганда, жумуштар менен катуу кармалып калганда, өзүнүн намазын өз убагында окуй албай калат же башка жагынан кандайдыр бир кемчиликтер болушу мүмкүн, же ошол толук берилип өзүнүн намазын аткара албай калышы мүмкүн. Ошондуктан эгерде адам нафыл намазын окууга адаттанган болсо, кошумча жакшылыктарга көнгөн болсо, анда ошол аткарган нафыл аркылуу анын парзындагы кемчиликтери кетирилет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, Рамазан айында башка ибадаттар менен чогуу, башка жакшылыктар менен бирге биз нафыл кошумча жакшылыктарга да өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Анан кошумча ибадаттардын арасында, нафыл ибадаттардын арасында тахажжуд намазы эң биринчи орунда болот. Ошондуктан биз колдон келишинче ар күнү тахажжуд намазын аткарууга аракет кылышыбыз керек. Анан эгер бир ай тынбай, үзгүлтүксүз тахажжуд намазына көңүл бурсак, анда Кудай буюрса, биз көнүп калабыз. Анан Рамазан айы бүткөндөн кийин дагы башка айларда, башка күндөрдө да биз тахажжуд намазын калтырбай аткаруучулардан болуп калабыз. Хадис китептеринде бир хадисте тахажжуд намазы тууралуу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Азрати Билал разияллаху таала ануга насаат кылып мындай айткан: «Силер тахажжуд намазын аткаргыла, анткени бул мурунку салих такыбалардын жолу жана Алла Таалага жакындоо куралы. Бул адат күнөөлөрдөн кайтарат, жаманчылыктарды кетирет жана денелик оорулардан сактайт», — деп айткан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ошондой эле дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: «Түндүн акыркы бөлүгүндө Алла Таала бул дүнүйө асманына түшүп келет жана менден дуа сурай турган бирөө барбы, мен дубасын кабыл кылайын? Менден кечирим сурай турган бирөө барбы, мен аны кечирип жиберейин? Менден рызык сурай турган бирөө барбы, мен ага рызык берейин? Өзүнүн кыйынчылыктарын алып таштоо үчүн менден дуа сурай турган бирөө барбы, мен анын кыйынчылыктарын алып таштайын?» — деп айтат. Эртең менен таң атканча Алла Таала ошондой айтып турат, деп айткан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Бул хадис кандай бизде бир үмүттөндүрөт. Ушул Алла Тааладан рызык тилеп, Алла Тааладан кечиримдүүлүктү сурап, ушундай Алла Таалага кайрылсак, анда Алла Таала өзүнүн берешендигин, өзүнүн жардамын бизге берүүгө даяр. Анан дагы бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: «Алла Таала ким менин досума душман болсо, мен ага каршы согуш жарыясын жарыялайм. Менин пендем мага жакын жана мен ага парз кылган нерсе аркылуу мага канчалык жакын болсо, башка бир дагы нерсе аркылуу ошончолук жакын боло албайт. Нафылдар аркылуу менин пендем мага жакын болуп калат, атүгүл мен аны сүйө баштайм. Мен аны өзүмө дос кылып алам. Мен аны өзүмө дос кылып алганымдан кийин мен ал уга турган кулактар болуп калам, ал көрө турган көздөр болуп калам, ал тута турган колдор болуп калам, ал баса турган буттар болуп калам. Тагыраак айтканда, мен өзүм эле ага дос болуп калам. Эгер ал менден сураса, мен ага берем. Эгер ал менден пана талап кылса, мен ага пана берем», — деп айтат. Дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушундай бир такыба жубайлар тууралуу ушундай айтат: «Түн ичинде туруп намаз окуган жана өз жубайын да тургузган адамга Алла Таала ырайым кылсын. Эгер ал турууда, ойгонууда жалкоолонсо, ал ойготуш үчүн анын бетине суу чачсын. Ошондой эле түнкүсүн туруп намаз окуган жана күйөөсүн да ойготкон аялга Алла Таала ырайым кылсын. Эгер ал ойгонууда жалкоолонсо, анда аны ойготуш үчүн бетине суу чачсын», — деп айткан. Бул кандай сонун хадис! Эгерде ушундай үй бүлө, эгер эркек киши тахажжуд намазын окууга көнгөн болсо, ал өзү дагы намазга турат, намаз окуйт, анан. Мээримдүүлүк менен, жумшактык менен өзүнүн жубайын дагы намазга чакырат. Ошондой эле кээде эгер эркек киши намаз окууда бир аз артта калса же жалкоолонсо, ушундай такыба аялдар бар. Ошол аялдар башка парз намаздар менен бирге тахажжуд намазын дагы аткарышат. Анан ошол аялдар өздөрү эле эмес, өзүнүн күйөөсүн дагы ушундай жакшы иштерге чакырат. Анан эгер кичинекей катуу уктап жаткан болсо, анда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам аны уйкудан ойготуу тууралуу дагы жол жобону көрсөткөн. Мына ушундай кылып, эгер баардык үй бүлөлөрүбүз ушундай жакшылыктар боюнча, такыба иштер боюнча бири бирине жардамчы болушса, анда биздин баардык үйлөрүбүз бейишке айланып кетет, бейиштин үлгүсү болуп калат. Анан эгер жубайлар ушундай ыймандуу, такыба, Алла Тааладан корко турган, Алла Таалага ибадат кыла турган жубайлар болсо, анда алардын балдары дагы ушундай такыба жана ыймандуу болот. Урматтуу туугандар, ыйык Рамазан айы ушундай жакшылыктарга, жакшы амалдарга көнүүгө бир өтө жакшы мезгил. Биз ушул күндөрдөн жемештүү пайдаланууга аракет кылышыбыз керек. Анан ар бир жакшы амалды жасоого умтулушубуз керек. Алла Таала баардыгыбызды колдосун. Алла Таала ар бир жакшы амалды кылууга бизге күч кубат берсин. Анан биз ошол мурунку такыбалардын, ыймандуулардын, Алла Таалага жакын инсандардын жолунан жүрөлү. Биз да ошолорго окшош Алла Тааланын жакын пенделеринен бололу. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин.